Саламатсыңарбы? Бүгүн 9-апрель, карантин дагы деле болуп атат. Карантин жаңы башталганда адамдарга булумдай кызыктай бир сезим алып келип, үйлөрүндө болуп, балдарына көрө көңүл буруп жатканын, үйдө тамак жасап аткан видеолорун чыгарып атса, азыр эл карантинден тажап бараткандай көрүнөт. Мисалы үчүн Twitter'de карантин 15-апрелге чейин бүтпөсө, элдердин чыдамы кетип баратат деген билдирүүлөр жазып атат. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев мындай кыймыл аракетке бир чектөөлөрдү коюп, бирок жалпы мындай карантинден тартибин өзгөртүш керек деген оюн жазып атат. Май майрамдарынан кийин ачат деген дагы бир кептер болуп атат деп адамдар мындай суроо берип, качан бүтөт, так айтса жакшы болот эле деген бир маанайдагы билдирүүлөрдү жазып атат. Twitter'de Alina деген колдонуучу акыркы 10 күндүн ичинде эле 7 мектеп окуучусу өз жанын кыйган экен. Бул абдан өкүнүчтүү деп үйдөгү зордук-зомбулук темасын козгоптур. Ал эми дагы бир колдонуучу аптекаларда, дарыканаларда азыр абдан маанилүү дары-дармектер түгөнүп же экесе кымбаттап баратат. Башка оору менен ооруп аткан жарандарга да кыйын болду деп ушундай бир билдирүү жазыптыр. Мен жогоруда айткандай, бүгүн 9-апрелде калың кар түштү бардык жака, Бишкекке дагы. Анын ичинде 1-май райондук акиминин орун басары Маулан Аскарбеков Facebook'а шаарыбыздагы кооптуу эски бактарды алып жаңы бактарды отургузуу зарылдыгын бүгүнкү аба ырайы дагы бир ирет тастыктады деп, бул жакка автоунааларды басып калган дарактардын сүрөттөрүн жайгаштырыптыр. Бул жакта 10 ашык сүрөт бар экен. Ал жакта чындап эле шаарда калың карды көтөрө албай автоунааларды басып калган мындай дарактарды көрсө болот. Албетте ал өзүнүн постунда экологторго бир аз тийишип кетиптир. Ушул экологтор ушуну дагы эске алып койсоңуздар деп, анткени биз билебиз, акыркы бир нече жылдары Бишкек шаарында дарактар көп кыйылып, экологтор ага өзүнүн нааразылыгын билдирип чыккан, бирок мэрия тарабынан бул дарактардын баары эскирген деген мындай жүйө кылып айтып келишкен. Ал эми ушул тапта жогорку кеңештин депутаттары эмне кылып атат деген суроону элдер берип келген. Азыркы учурда биз баарыбыз билгендей, алардын арасында, жогорку кеңештин депутаттарынын, айрым депутаттарынын арасында "Ат адамдын канаты" аттуу эстафета жүрүп жатыптыр. Эстафетанын шарты боюнча депутат өзүнүн ат үстүндө түшкөн сүрөтүн Facebook'а жарыялап, анан кесиптеши кийинки башка бир депутатка узатышы керек экен. Мисалы үчүн Мирлан Бакиров "Ат адамдын канаты" аттуу эстафетаны досум Канат Исаевтен кабыл алдым, анан эстафетаны кесиптешим Бактыбек Райымкулов мырзага узатам деп жазыптыр. Биз ошондой эле Facebook'тан Тазабек Икрамов эстафетаны Кубанч Аманбековтон алып Төрөбай Закир уулу мырзага өткөрдүм деп жазса, Тазабек Икрамов досумдан эстафетаны алып Канатбек Исаевке кайра өткөрдүм деп Төрөбай Закир уулу мындай сүрөттөрүн жайгаштырыптыр. Албетте бул да кызуу талкууга түшүп атат. Ушундай кыйын кезеңде булар депутаттар ушинтип мындай эстафета кылып атканы коомчулукта талкууланбай койгон жок. Сиз дагы өзүңүздүн пикириңизди комментарий түрүндө ылдый жакка калтырыңыз. Кызыктуу окуя болсо биз менен бөлүшүңүз. Видео фотолорду тартып калсаңыз биздин дагы WhatsApp номерубузга жөнөтсөңүз болот. Жеке менин WhatsApp номерума жөнөтсөңүз болот. Номер 550 66 82 66. Саламатта калыңыз.